Örüşümüzde malt olsun, öndürümüzde dant olsun. Бишкектин түштүк тарабында жайгашкан Адина эс алуу багында көчөт отургузулду. Шаарды көрктөндүрүүгө салым кошуу демилгесин Ысык Көл облусунун жаштары көтөрүп, аны улуу муундун өкүлдөрү жана шаар бийлиги колдоого алды. Бак тигүүнүн жүрүшүндө мэр Эмилбек Абдыкадыров ишембиликке катышкандардын Адина паркын жакшыртуу боюнча сунуштарын укту. Парк пандемия учурунда элдин саламаттыгына кам көрүп жүрүп, ооруканада көз жумган студент кыз Адина Мырзабекованын атынан аталып жүрөт. İşembirlikke kaçkandar Gülbaktın mınday atalışın rasmi türde dokumentleştirip atayın takta ornatuu demilgesinde götürüştü. Kanday özgörtkündö biz kılgan nersebizdin barın teñ el menen akıldaşı kerek, eldin mineenesibiz üçün ötö maanilüü. Aksakaldarıbızды ugushubuz kerek, jaştardın oyunu ugush kerek. Бирок паркыбыз, Кудай буйруса, жакшы парк болот. Ага сиздер да көбөлүп атасыздар. Кийинки убакта жаштар ушул жака абдан көп келип эс алышып атат. Ну сунуштар бар, бактар азыр бийик эле бактарды тексек кандай болот эле деген бар, ар кандай сунуштар бар. Бирок жакшыртуунун жолдорун эл менен акылдашып чечебиз. Анан шаардыктарды мен чакырып кетет элем, улуу кичүү дебей бардык тең жапатырмак ушундай субботникке катышсын деп чакырып кетет элем. Былтыркы тиккен бактын кээ бирөөсү баягы өлүп курап калган экен. Ошол эркени өлүп курап калгандарын жулуп кайра ордуна башка тигип суу куюп тазалап ошол максат менен келип отурабыз. Октябрьский аким менен Азамат Дороев менен биргеликте ушул жарандык коомдор менен биргеликте азыр ошол иш чараны кылып отурабыз. Мунун максаты элдерди ынтымакка чакырып, көптөн бери ушундай биз иш чараны уюштуруп келебиз, ынтымакка чакырыпчы. Ошол максатты эле уюштуруп отурабыз.